Ассаламу алейкум, YouTube көрүүчүлөр жана дыйкандар! Мынакей, биз өзүбүздүн Маравилла полябызда турабыз. Буюрса, быйылкы жылы бойлору абдан жакшы, алды гүлдөй баштады. Былтыркы стволдон мына минтип түшүмдөрдү түйүп, алды бышып аткан кези, туугандар. Ассаламу алейкум, туугандар. Буюрса, Мынакей, кудай кааласа, бир Маравилла айдын сорту. ичинде бышат. Мынакей, азыр мына Калибрин көрүп атасыздар, туугандар. Буларга гүлдөйүн деп турат. эч бир бөлөк Быйылкы сорт чыккан стволдор буларга абдан жакшы. атаандаштык кыла Стволдун албайт, бийиктиги туугандар, мынакей. Түшүмдү карагылачы. 2 метр ашат. Булар адан дагы бийик болот экен, буюрса, 2,5 метрге чейин. Абдан жакшы. Бул негизи Маравилла сортундагы биздин малиналарыбыздын булар 2 жылдык, 3 жылдыктары да бар, 4 жылдыктары да бар. Бул ушул биздин азыр 15 сотук огороддогу болгон полябыз. Бул абдан жакшы ушундай өсүп атат. Буюрса, түшүмгө кирип, түшүм берип аткан убагындагы сиздерге полный Ютубтан көрсөтүп беребиз, туугандар. Бул маравилаларыбыз, өзүңүздөр билесиздер, бул американский сорт. Негизи поздний сорт дейт, бирок ушул биздин Аксыда өзүн эң жакшы деңгээлде көрсөтүп атат. Бирок бизден да ысыгыраак жерлерде мындан да жакшы результат көрсөтөт. Мындан жакшы дегенде, мындан эртерээк болот, чем бизге караганда. Бирок абдан жакшы. Буюрса, бул көчөттөн көбөйтүп койгонбуз, именно ушул жалаң көчөткө деп дагы бөлөк поляда. Анан негизи ушул полядан дагы көчөттөн күзүндө казып, клиенттерге жөнөтөбүз. Кимге ушундай оригинал сортунда Маравилла көчөттөр керек болуп аткан болсо, биздин номерлерге байланыша бериңиздер. Таптаза, тунук, эч бир ооруган жери жок, туугандар. Өзүңүздөр билесиңер эми ооруган малинаны. Таптаза түйлөрү, мына стволдору, караңыздар. Биздин номерлерге байланышып, личкага чыксаңыздар, калган маалыматты ошол жактан беребиз.